НТС каналынын эфирин жаңылыктар маалымат программасы улантат. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Студияда Айнура Калатайкызы жана Мирзат Муканов кызмат кылабыз. Алгач күндүн маанилүү жаңылыктар тууралуу кыскача. Бүгүн залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгы белгиленүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков Айтматов академиясын түзүүнү сунуштады. Мурдагы вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиевдин банктагы кутучасы өткөн жылы эле ачылганбы? Эмнеге УКМК бул маалыматты эми гана ачыкка чыгарууда? Жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесине карата «Кылым карытар бир күн» романы сахналаштырылды. Спектакль көрүүчүлөрдүн мактоосун арызды. Бүгүн Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгы белгиленип жатат. Кыргызстандын бардык аймактарында салтанаттуу иш-чаралар өтүүдө. Залкар жазуучунун көзү тирүү болгондо бүгүн ал 90го чыкмак. Анын мааракесине карата быйыл жыл ичинде өлкөдөн тышкары көп мамлекетте маанилүү иш-чаралар болду. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Атабейт мемориалдык комплексине барып, Чыңгыз Айтматовдун бейитине гүл койду. Мамлекет башчысы менен бирге Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков, премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев жана Айтматовдун туугандары, достору жана чыгармачылыгына таазиметкендер барышты. Залкар жазуучунун мүрзөсүнө гүл коюлгандан кийин анын арбагына багышталып Куран окулду. Андан соң мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков жана аны коштогондор 1937-38 жылдардагы саясий репрессиянын курмандыктарынын эстелигине, 1916 жылдын курмандыктарынын монументине жана 2010 жылдагы апрель элдик революциясынын курмандыктарынын мемориалына гүл коюшуп Куран окутушту. Аллахумма рахмна бил Курани аль-азим ва жаъалху лана худжата я раббал аламин. Аллах субхана ва тааля Манас жана Чыңгыз Айтматов академиясы түзүлөт. Бул тууралуу бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков Кыргыз улуттук филармониясында залкар жазуучунун 90 жылдыгына арналган иш-чаранын жүрүшүндө билдирди. Ал эми кийинки жылы улуу инсандын атын алып жүргөн орус драма театры оңдоло турганы убадаланды. Мамлекет башчы жыйындын алдында Чыңгыз Айтматовдун өмүрү жана чыгармачылыгына арналган сүрөт көргөзмөсү менен таанышып, театрлаштырылган программаны көрдүм. Президент Сооронбай Жээнбеков Айтматов адамдардын аң сезимин өзгөрткөн залкар жазуучу гана эмес, дүйнөлүк саясатка таасирин тийгизген планетардык деңгээлдеги инсан болуп калгандыгын баса белгиледи. Кыргыз улуттук филармониясы улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун үй бүлөсү, жакындары, жоро жолдош, кесиптеш жана анын чыгармачылыгын баалагандар үчүн эшигин кеңири ачты. Дал ушул 12 декабрь күнү таланттуу жазуучу жарык дүйнөгө келип, көзү тирүү болгондо бүгүн 90 жашка чыкмак. Имаратка киргендерди Айтматовдун чыгармаларынын каармандары тосуп алып жатышты. Буга чейин ушу биз кыргыз мамлекетинин циркинде аба гимнастикасы боюнча ушу УВНын ролун аткардым эле. Ал эми бүгүн болсо ошо жерде абада эмес жерде ойноп жатам УВНын ролун. Сахнада болуп жаткан көрүнүштөн айрымдарынын көзүнө жаш тегеренди. Каармандарынын турмушун Айтматов өзү көз салып турган таасир калтырды. Первый пошел в школу, она находилась недалеко от дома. Первые друзья, первые книжки, настоящий портфель с металлическим замком. Бул кадрлар 19 жылдар мурда тартылган. Экрандагы тасмада баяндалган окуяда ошол жылдарга таандык. Жазуучунун чыгармачылык жылдызы жанганга чейин ал турмуштун көптөгөн сыноолорунан өткөн. 1937 жылы анын атасы камалып, бир үй бүлөнүн түшүү 9 жашар баланын мойнуна жүктөлгөн. Андан кийин Айтматов көптөгөн китептерди жазды. Анын чыгармачылыгынын негизинде көптөгөн көркөм тасмалар тартылган. Бүгүн да жазуучунун чыгармаларынын негизинде сахналаштырылган номерлер коюлуп, актерлор автор айткысы келген ойду көрүүчүнүн жүрөгүнүн түпкүрүнө жеткирип бере алгандай болушту. Бүгүнкү иш-чара президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда болуп, ал залкар жазуучу улутубузду улуу эл катары жер жүзүнө даңазалаганын баса белгиледи. Мындай инсандардын сымы муундан муунга айтылып, урпактардын эсинде кала берет. Кыргыз, Чыңгыз деген сүйүктөр ар бир адамдын инсандын жүрөгүндө ыйык түшүнүк. Кыргыз, Манас, Чыңгыз деген сүйүктөрдү бөлүп карауга болбойт. Манас маданиятыбыздын туучокусу болсо, Айтматов рухубуздун туучокусу. Урматтуу мекендештерим, Бишкектин борборунда, Разаат көчөсүндө
китепхана деп салынган жаңы имараттын базасында Манас жана Айтматов академия түзүү чечимин кабыл алды. Өлкө башчысы өз сөзүндө белгилеп өткөндөй, Айтматовдун руханий мурасынан көптөгөн улуу ойлорду тапса болот. Андан мисал да келтирип өттү. Чыңгыз Айтматов адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу. Адамдын эмири күн сайын сыноого түшөт деген. Адам болуу, адамдыкты идеалы сактоо, анын ыйман тазалыгына умтулуу бул жазуучунун ыймандык кодекси. Бул сөздөр жазуучунун бизге калтырган аманат сөзү, аманат акылы. Айтматовдун рух мурасына, казынасына умулу карай турган болсок, улуу ойлордун учугун чубап чыгабыз. Анткени салтанат жазуучу бул дүйнөдө өзү үчүн гана эмес, жалпы адамзат үчүн жашаган. Чыңгыз Айтматов жөн гана жазуучу болгон эмес, ал бүткүл дүйнөгө философ, гуманист, дипломат катары дагы белгилүү. Быйылкы жылы дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө Чыңгыз Айтматовдун урматына иш-чаралар өткөрүлдү. Эл аралык Түрксой уюму 2018 жылды Айтматовдун жылы деп жарыяласа, Бириккен Улуттар уюму жазуучунун 90 жылдык мааракесине карата көптөгөн ири масштабтуу иш-чараларды өткөргөн. Конечно, у него были юбилейные даты, когда весь народ отмечал. Албетте, буга чейин анын көптөгөн мааракелери белгиленип келген, бирок юбилейибиз менен чакан, шаан, шөкөтсүз майрам менен чектелчүбүз. Бүгүнкү майрам аябай жакты. Ар бир чыгарманын үстүнөн иштеп, аны кынтыксыз кылып сахнага алып чыгышты. Көрөрмандар дагы Айтматовдун чыгармалары менен жакын тааныш экени көрүнүп турду. Себеби сахнада берилген образды көрүүчүлөр дароо эле түшүнүп жатышты. Мен ойлоп атам, биринчи жолу ушундай настоящий биз юбилей өткөрдүк. Целый год мы посвятили Айтматову. Был человек, теперь превратился в памятник. А люди, которые помнят Чыңгыз Айтматовича, они уходят из жизни. И очень важно, чтобы вот эта передача поколения, она осталась. Залкар жазуучунун көөнөрбөс мурасы муундан муунга өтүп унутулбаш керек. Дүйнөлүк классиктин чыгармалары 150 ашуун тилге которулган. Айтматовдун калемине таандык китепти колуна алган ар бир киши, жазуучу өзү айтып кеткендей, кайсы бир өтүп кеткен инсандарды билген адамдар болуп турса, ал инсан эч качан унутулбайт деген ойду турмушка ашырат. Кайыр Жайлобекова, Анастасия Соболева, Александр Симонов, НТС. Өмүрбек Бабановго калыс жана адилет мамиле кылуу керек. Ага карата козголгон кылмыш иштери тез арада токтотулуп, анын өлкөгө кайтып келишине жол ачуу учурдун талабы. Бул тууралуу эксперттер жана саясатчылар айтышууда. Ошондой эле коомчулуктун калың катмарында Өмүрбек Бабановго карата мыйзамсыз кылмыш ишин козголгондордун өздөрүн жоопко тартуу керек деп айтылып жатат. Эске салсак, 2 күн мурда мурдагы президент Алмазбек Атамбаев Апрель телеканалына маек куруп, 1 жыл мурда Өмүрбек Бабановго саясий негиз менен кылмыш иши козголгонун моюнга алган. Бул туурасында пикирлерди кабарчыбыз Мирбек Айтекеев угуп келди. Алмазбек Атамбаевдин маеги дагы деле коомчулукта кызуу талкууланып жатат. Өзгөчө өткөн жылдагы шайлоодон кийин ал кездеги президенттикке талапкер Республика саясий партиясынын лидери Өмүрбек Бабановго карата саясий негиз менен кылмыш иши козголушун моюнга алуусу түрдүү пикирлерге жем таштады. Бир катар эксперттер, коомдук жана саясий ишмерлер бул жагдайды Өмүрбек Бабановго козголгон кылмыш ишин жаап, анын өлкөгө кайтып келүүсүндө шарт түзүүгө толук негиз берет деп сыпатташууда. Жөндөгү сөздөр бул кече мурдагы күн эле башталган жок, бул көптөн бери кыргыз коомчулугунда айтылып келатат. Анткени себеби Бабановго коюлган күнөөлөрдүн баардыгы бул жасалма түрдө, эч кандайдыр бир фактысы жок нерсе. Анын үстүнө мына мен мисалы үчүн унадырда болгон иштерди ошол жерде болчум билемин. Ал жерде эч кандай бир улут аралык козуда турган нерсе жок. Муну ар түрдүү эксперттер бир канча жолу айтышты. Ал эми Назарбаев менен жолукканы бул дагы болбогон нерсе. Назарбаев деген ушунчалык тажрыйбалуу саясатчы андай сөздөрдү айтпайт. Айтса дагы биз кыргыздар кимди шайласа да кыргыздардын өзүнүн чарбасы бул. Кыргыздар кимди шайласа биз ошол менен мамиле түзөбүз деп айткан. Ошон үчүн Бабанов боюнча иш менин оюмча каралыш керек тезирээк. Анткени Бабанов
Кыргызстанга элер тап келиш керек. Бир экономикалык жардамдар да бериш керек. Ал саясатка келбей бул экинчи маселе. А бирок Кыргызстандын экономикасы үчүн инвестицияларды алып келиш үчүн Равандын чоң эмне бар. Ошончо мен ойлойм, тез аранын ичине карылатко деп ойлоп атам. Анчын бул экс-президенттин эле эмес эмес, бул коомчулуктукка. Атамбаевтин айткандары боюнча атайын комиссия түзүү керек дегендер да бар. Алардын бири өткөн жылдагы президенттик шайлоодо талапкер болгон Адахан Мадумаров. Анын пикиринде депутаттык же өкмөттүк эмес, жалпы улуттук макамдагы көз карандысыз комиссия түзүү керек. Бул тууралуу ал кечээ күнү НТС телеканалынын ар тарап программасында айтты. Ошондо гана соңку 6 жылдагы иштерге, анын ичинде шайлоодон кийинки окуяларга ким күнөөлүү экени анык болот, дейт саясатчы. Ошол мезгилде саясий иш козголгон болсо, саясий иш козголгондорду бүгүн жоопко тартыш керек. Сөзсүз түрдө. Себеп кийинкиде саясий буйрукту аткарбаш керек. Алар жоопко тартылыш керек. Өмүрбек мырза келе турган болсо, келет деп эле айтып атпайбы? Келе турган болсо, ушул ишти аягына чейин чыгарышы керек. Ким козгогон саясий буйрукту, кылмышты? Кантип козгогон? Ким буйрук берген? Ушунун куйругун кыркмайынча биздин турмушта бул нерсе улана берет. Ак же кара деп чыгып коюш керек. Бул өтө оор маселе. Ошондуктан улуттук макамдагы комиссия түзүлүшү керек. Ошолор чын төгүнүн чыгарып бериши керек. Кандай болду, эмне болду? Андай жыйынтык чыгармайынча биздин элдин бүгүнкү күндөгү бийликке болгон ишеними бир тамчы да көбөйбөйт. Азайса азаят, көбөйбөйт. Өткөн жылдагы шайлоодо Өмүрбек Бабанов 600 миңге жакын же жалпы шайлоочулардын 34% добушун алган. Мындан улам ага карата адилетсиз козголгон кылмыш иши жабылып, өлкөгө кайтып келиши керек дешет шайлоочулары. Ошондой эле анын өлкө жетекчилерине көмөктөшүп, экономикалык өнүгүү боюнча демилгелерин ишке ашыруусу замандын талабы дешет кыргызстандыктар. Конечно, келиш керек. Бабанов деле Кыргызстан үчүн көп жакшы нерселер жасады го башында. Абдан жакшы келаткан жаш бала болчу, жакшы неме болчу анан. Келиш керек деп ойлойм. Өмүрбек Бабанов өзү таза жигит. Атамбаевдин ашыкпасы ошо болду да биздин оюбузча. Келиш керек ага. Себеби? Себеп деген менин оюмча андан жакшыраак политик деле калбады окшойт бизде. Ал келиш керек. Башка политиктерге караганда ал аябай акылдуу жагынан, акылдуулук жагынан дагы жакшы, этика жагынан да бардык жагынан келишкен адам, ал сөз келиш керек. Келиш керек обязательно. Ал инвесторлорду көп алып келет, инвесторлор менен жакшы көтөрүш керек мамлекетти, Кыргызстанды. Жаш энергичный бала. Бабанов келиш керек, Бабанов менен Кыргызстанга жакшы эмелерди алып келген да, жакшы нерселерди алып келген. Бабанов эч эл жаман көрбөйт да. Эл жаман көрбөгөн киши иштесе болот да. Азыр деле Бабановду колдогон элдер көп да. Действительно ошондой адам, жакшы адам деген иштеш керек да. Бабанов айтып келиш керекпи? Кайра келип калса жакшы болмок бала. Жаш бала деп иштейт эле деп ойлойм. Эми айтты го, токтоткула десем болбойт, токтотот деп. Токтотуш керек эле да. Келсе деле болот. Өмүрбек Бабанов келиш керек деп ойлойм. Себеби? Себеби иштейт го жакшы эле деп. Мен мындай каршы эмесмин да келишине. Келишсе деп эле ойлойм да. Азырынча соңку талкуулар мурдагы президенттин айткандары боюнча Өмүрбек Бабанов пикирин билдире элек. Бирок буга чейин ал өзүнө карата козголгон кылмыш иштери саясий негизде экенин айтып, өзүнүн күнөөсү жок экенин билдирип келген. Саясатчынын тарапташтары да ага адилеттүү мамиле жасоону талап кылышууда. Мирбек Айткеев, Нурбек Капаров, НТС. Токтогулдагы өрт кырсыгы маданият үйүн күлгө айлантты. Анын кесепетинен 11700 китеп толугу менен күйүп кетти. Тилсиз жоо кечээ Торкен айылында катталып, түнкү саат 2:00 чамасында болгон. Өрт кырсыгы чыккан жерге 3 өрт өчүрүүчү унаа тартылып, бирок имараттын 455 чарчы метр аянты күйүп кеткен. Маданият үйү 1948 жылы курулуп, дубалы кыштан чатыры жыгач конструкциялардан тургузулган. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлиги кырсыктын келип чыгуу себептерин жана келтирилген материалдык чыгымды аныктап жатат. Контрабанда жолу менен өлкөгө жалпы баасы 100 миллион сомду түзгөн унаалар киргизилгени аныкталды. Бул иш менен алектенген уюшкан топтун мүчөлөрү да кармалды. Аткезчилик жолу менен унааларды өлкөгө ташып турган топ техникалык паспорттарды, айдоочулук күөлүктөрдү жасоо менен бул ишти жүргүзүп келишкен. Маалыматтар боюнча ИАЭП өлкөлөрүнүн документтерин жасалмалоо менен бажы салыктары төлөнбөй, Кыргызстанга 111 унаа ташылып келген.
Ықчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө Бишкектеги фотосалондо мамлекеттик үлгүдөгү жасалма документтерди даярдаган цех табылган. Бул факты боюнча жасалма документтерди жасоо, колдонуу, алып жүрүү, мамлекеттик сыйлыктарды, бланктарды жана мөөрлөрдү жасоо беренеси менен кылмыш иши козголду. Кылмыштуу топтун 4 мүчөсү кармалып, алардын жанынан мөөрлөр, бланктар жана башка документтер табылган. 111 унаанын ичинен соттун чечими менен 25 машина айыптөлөөчү жайга токтотулду. Бул контрабандалык схеманын айынан мамлекетке 100 миллион сомдон ашуун зыян келтирилген. Киреше жана чыгашасы тууралуу декларациясындагы маалымат күмөн жараткан 140 жакын аткаминердин документи башкы прокуратурага өткөрүлүп берилди. Бул тууралуу бүгүн салык кызматына билдиришти. Буга чейин башкы көзөмөл органы декларациясын толтурууда так эмес маалыматтарды берген бир топ мамлекеттик кызматкерлерди жазалоону сунуштаган болчу. Ал арада депутаттар киреше чыгаша декларациясы тууралуу мыйзамга өзгөртүү киргизүүгө белсенип жатышыптыр. Алар бул маалыматтарды жалпы коомчулукка жарыялабай жашыруу керектигин айтышууда. Парламентарийлер дүйнө мүлкүн көрсөтүүдөн эмнеге коркуп жатышат? Акмарал Сабаттар айтып берет. Мына мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер мына бул декларацияны тапшырыш керек да, кээдегилер алмаштырып туруп мына буну тапшырып коюшкан. А бул эмне болгон деп? Бул башка, бул деле декларация, бизде 4-5 декларация формасы бар да. Бизде жеке ишкерлердин декларациясы бар, муниципалдык мекемелердин декларациялары болот. 3 декларация да. Вот, например, форма STI 155 деген, мына ушул форманы тапшырыш керек да мамлекеттик кызматкерлер. STI 155 деген форманы. Быйыл мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин киреше чыгашасы тууралуу декларацияларын чогултуудан сырткары салык кызматына ал документтерди сактоо жана талдоо функциясы берилген. 2004 жылдан бери бул ишти мамлекеттик кадр кызматы аткарып, анда аткаминерлер кирешесин жана мүлкүн гана көрсөтүп келишкен. Эми болсо алар чыгашасын тактап айтканда бир мүлк ала турган болсо, аны кайсы каражатка алганын да аныктап берүүлөрү зарыл. Быйыл декларациясын тапшырган мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин саны 59 миңге жеткен. Адистердин айтымында бул өнөктүк бир топ кыйынчылыктар менен коштолду. Себеби 10 миң декларант тиешелүү кагаздарды кайрадан толтуруп чыкса, бир тобу өздүк электрондук баракчаларынын сыр сөздөрүн унутуп коюшкан. Толуктоолор, тактоо ирээти аябай көп кызмат, көп убакыт алды да бизден. Мисалы декларацияларга туура эмес маалымат киргизип коюшкан. Же болбосо жылдын ичинде аты же фамилиясы өзгөргөн. Бул аябай көп немелерди алып келди да, бизге убакыт алды. Мындай болду да, айрым кишилер мисалы 1 гектар жер бар, ошо жерге сарай салып койгон. Анан декларацияга мисалы сарайым бар деп эле жазып койгон да. А бизде, скажем, каттоо кызматынан а кишиге сарай эмес, жери бар деп маалымат келет. Ошондо мындай бири бирге мындай неме туура эмес маалымат болуп калат. Ошон үчүн ушунда биздин мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер эске алыш керек да ушундай нерселерди. Быйыл 3000дей аткаминер декларациясын убагында тапшырбай койсо 200дей декларант таптакыр маалымат берген эмес. Бирок алардын айрымдары декреттик өргүдө болсо, кээ бирлери чет өлкөгө окууга кеткендер экен. Киреше чыгашасы тууралуу маалыматты кеч бергендер 2000 сомдук айыпка тартылса, таптакыр бербей койгондор кызматынан кол жууп калуусу толук мүмкүн. Салык кызматы киреше чыгашасы тууралуу маалыматты күмөн жараткан 140 декларанттын документтерин башкы прокуратурага өткөрүп берген. Башкы көзөмөл органы чечелүү талапты аткарууда мыйзам бузган бир топ кызматкерлерге карата чара көрүү зарылдыгын сунуштады. Учурда да бир топ документтер текшерилип жатыптыр. Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин 11 кызматкери башкы прокуратура тарабынан аныкталган эреже бузууларды жоюу жана күнөөлүү адамдарды жоопкерчиликке тартуу максатында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө сунуш киргизген. Андан тышкары райондук мамлекеттик администрациясынын 3 кызматкери жана борбордук шайлоо комиссиясынын 4 кызматкери Кыргыз Республикасынын администрациялык жоопкерчилик жөнүндөгү кодексин 400.3 беренесинин 2-чи бөлүгүнүн негизинде административдик жоопкерчиликке тартылышкан. Ал эми прокуратура органдарынын 15 кызматкери декларацияны толтурууда мыйзам бузуучулуктарга жол бергендиги үчүн башкы прокурордун буйругу менен ар кандай тартиптик жоопкерчиликке тартылышкан.
Мындан тышкары декларациясына туура эмес маалыматтарды киргизген бир топ Фемида өкүлдөрүнө карата да чара көрүү үчүн судьялар кеңешинин тартип комиссиясына сунуш киргизилген. Аларды эл өкүлдөрү тиешелүү мыйзамга өзгөртүү киргизүүгө камынып жатышыптыр. Анда декларантты гана эмес, анын жакын туугандарынын да дүйнө мүлкүн текшерүүгө алууну камтып кетүү сунушталат экен. Ошол эле убакта бул маалыматтарды жалпы коомчулукка жабык кылуу керектигин да айтышууда. Азыркы депутаттардын арасында өзгөчө бизнесте жүрүп парламентке келгендер өздөрүнүн коопсуздугунан чоочулап жатышыптыр. Мен буга чейин ишкер болгом, мен өзүмүн каражаттарым менен тапкан байлыгым бар, мен бар көрсөтүп жатат. Мен майлыгымды көрсөтөт элем мен, жазсын. Бирок эртең менен мына бандиттер, тийлер артыма түшүшү мүмкүн, бунун ушу байлыгым бар экен дегендер да болбоду. Ошон үчүн дагы өзгөртүүгө керек деп ойлойм. Мен айрым менин кесиптештерим айткан сөздүн мындай коркону бир гана нерседен. Бүгүн коомчулугубузда бир гана таза иштеген жарандар эмес, кылмышкер жарандар деле бар да. Ушул байлыгын билгенден кийин алар кандай бир кылмыш аракеттер жасашы мүмкүн. Ушул коркуу анан балдарына, туугандарына кол салышы мүмкүн деген коркунуч бар да. Себеби ар бир байлыктын аңдыган кишилер бар да. Ошондон коркушат, мен ишенги эле ошол нерседен коркушат. А калган жарыялоодон элдин алдынан коркуп турган эчтеке жок. Эгерде чыныгы чын тапкан байлыгың таза болсо, ак болсо, анда коркуп турган эчтеке жок. Анан мен деген маңдайтерим менен иштеп, маңдайтерим менен тапкан бизнестер менен жүрүп келгем да. Анан мен жашыра турган эчтекем жок, ар дайым ачык тапшырам. Ошон үчүн Кыргызстандын биринчи байларынын катарына кирип кетип, элдин баарына сура берип, анан келип акча сурагандар, тыйын сурагандар, спонсорский помощь бол дегендер менин эшигимди тытып 2-3 жыл. Араң араң эмем бошодум кичине, элдер түшүнө баштады, бул биринчи байларга кирбейт турбайбы, өзүнүн маңдайы менен тери менен тапкан өзүнүн орточо бизнеси бар экен деп элдер эми түшүнүп калды болуш керек. Машинам бар, үйүм бар, кафем бар, торговый центрим бар. Мен мамлекет жумушта бирдей жолу иштеген эмесмин. Мен деген ошо өзүм бизнес жолунда жүрдүм. Эске салсак, быйыл сентябрда коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев 833 декларация саясий жогорку кызмат ээлеген адамдардыкы экенин жана алардын 50%-дөн ашуунунун декларациясынан күмөндүү жагдайлар чыкканын билдирген. Бирок алар кимдер экени ачыкталган эмес. Өткөн аптанын аягында болсо, мурдагы вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиевдин декларациясында көрсөтүлбөгөн накталай түрдө дээрлик 900 000 доллары банктардын биринде катылганы аныкталган болчу. Акмарал Сабаттар, Эрлан Кемелбеков, НТС. Интеллектуалдык менчикти коргоо боюнча жыл сайын сотто 25ке чейин иш каралат. Алардын көпчүлүгү автордук укуктардын бузулушуна жана товардык белгилерге байланыштуу. Бүгүн укук коргоо жана сот тармактарынын өкүлдөрү чогулуп, интеллектуалдык менчикти коргоонун укуктук ченемдерин аткарууну камсыздоо боюнча мыйзамдык негиздер менен чараларды талкуулашты. Анда жогорку сотко караштуу сот адилеттигинин жогорку мектеби менен Кыргыз Патент меморандумга кол коюп, бул жаатта кызматташа турган болушту. Бул сотторго ишти кароодо чоң өбөлгө түзөт дешет адистер. Бүгүн интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик кызматы менен жогорку сотко караштуу сот адилеттигинин жогорку мектеби биргелешкен меморандумга кол коюшту. Алар интеллектуалдык менчиктин укуктук ченемдерин сактоону камсыздоо боюнча мыйзамдык негиздер менен чараларын талкуулашты. Бишкек шаардык сотунун төрагасынын орун басарынын айтымында автордук укуктардын сакталышына байланыштуу талаш тартыштарды сотто кароо чындыгында оор болот. Споры, связанные с защитой. Сот адилеттигинин жогорку мектебинин максаты методикалык жардам көрсөтүү. Сотто окутуу болуп саналат. Кыргыз Патент менен кызматташып жакшы ийгиликтерге жетебиз деген ойдомун. Интеллектуалдык менчикти коргоо жаатында маселени жакшы чече билген адистештирилген соттор пайда болот. Россияда атайын бул тармакта иштеген соттор бар. Бизде андай адистер жок. Кыргыз Патент менен бирге иштешсек, бул тармакта жеңилдиктер болору бышык. Автордук жана чектеш укуктарды коргоо үчүн Кыргыз Патент кайсыл жаатта болбосун авторлордун эмгектерин колдонгондордун ар бири менен келишим түзгөн. Телерадио компанияларды ала турган болсок, келишим боюнча алар бюджеттин 1% мекемеге которуп беришет. Андан кийин гана түшкөн мындай учурда каражатты өндүрүү үчүн укук коргоо органдарына кайрылууга туура келет дешет адистер. Анан иш сотко өтөт. Статистикага таянсак, жыл сайын интеллектуалдык менчикти коргоо үчүн 20-25 иш сотто каралат. Алардын басымдуу бөлүгү автордук укуктарды коргоо, товардык белгилерге байланыштуу. Бир чоң должнигибиз бар, орус драма театры, анын ачык деле айтсак болот, 1 000 000 чейин карызы бар. Бирок эми булар бюджеттик организация болгондуктан, ошо биз бизди деле
эле түшүнгүлө биз график менен төгүп берели, мына биринчи взносун төгүп атышат, буюрса ушу үч айдын ичинде график боюнча биз төгүп беребиз деген ниет чыгып атат. Анан да бир иш боюнча кайрылдык эле биздин бир телерадио компания. Алар эми азыр бүт материалдар даярдап, азыр сотторго берип биздин балдар иштешет, башташат. Буга чейин автордук укуктарды биргелешип коргоо үчүн телерадио уюмдар ассоциациясы менен кыргыз патент меморандумга кол коюшкан. Кыргызстан санариптик телекөрсөтүүгө өткөндөн бери телеканалдардын саны 60-тан ашкан. Бирок баарында эле автордук чектеш укуктар сактала бербейт. Эскерте кетсек, өткөн жылы телерадио берүү боюнча мыйзамга жаңы нормалар киргизилген. Ага ылайык берүүлөрдүн 50% кыргыз тилинде жана ата мекендик өндүрүшкө таандык болушу зарыл. Тиешелүү эрежелер сакталбаса, телеканалдарда жарнама жайгаштырууга тыюу салынат. Анда 3 телеканалдан тобу пайда болду да, мындай шарттуу айтканда. Биринчи топ бул деген ушул мыйзамдарды аткарып, өздөрүнүн продукциясын өндүрүп, жанагы мамлекеттик тил боюнча нормаларды сактаганга аракет кылып атса, экинчи топ болсо, алар дагы ушул өздөрүнүн продукциясын өндүрүү менен ошол менен бирге башка продукцияларды да колдонуп келатат. Ал эми үчүнчү топ болсо, булар пираттар. Сырттан келген кинолорду көргөзбөй эле олтурушат да. Ошондой эле жанагы өздүк продукцияны өндүргөнгө дагы каражаттарды жумшаган жок да. Ошондуктан ушул үчүнчү топтогу телеканалдар бүгүнкү күндө ошолорго көңүлүбүз буруп, ошолор менен иштешибиз керек. Адистердин айтымында пираттык жол менен уурдалган видеопродукцияны көрсөтүп, автордук чектеш укуктарды бузган телеканалдар эми сот алдында да жооп берип калышы мүмкүн. Рахат Жаныбеков, Алтынбек Каныбек уулу, НТС. Улуу жазуучунун 90 жылдык мааракесине карата Кыргыз мамлекеттик академиялык драма театрында «Кылым карытар бир күн» романы сахналаштырылды. Анын бетачары кечээ күнү болуп, театр сүйүүчүлөрүнүн жогорку баасына татыды. Режиссер Назым Мендибаеровдун жаңы табылгалары жана актерлордун мыкты аткаруусу көрүүчүнү кайдыгер калтырбайт. «Кылым карытар бир күн» романын буга чейин 1985 жылы Искендер Рыскулов сахналаштырган. Андан кийин Назым Мендибаеров гана татаал чыгарманы көрүүчүгө жеткиликтүү тил менен сахнага алып чыгып отурат. Кененирээк Мээрим Ташыбеков айтып берет. Спектакль өзү Казангаптын өлүмү менен башталат. Андан ары окуя ушул Казангаптын айтып берүүсү менен жүрүп отурат да. Калган окуялар ушул айтып берүү аркылуу, анан кийин Казангаптын эдегейдин эскерүүлөрү аркылуу. Спектакль башталар алдында актер анын мазмунун кыскача ушинтип айтып берди. Бирок бул сүрөттөө жетишсиз. Айтматовдун айтайын деген оюн сахнага алып чыккан режиссер элге кандай ыкма менен жеткирери ар дайым табышмак. Себеби бул премьера. Улуу жазуучунун көлөмдүү жана татаал чыгармаларынын бири «Кылым карытар бир күн» романын сахналаштыруу оңой иштерден эмес. Анын үстүнө буга чейин көрүүчүгө чыгарманын бир гана бөлүгүн Найман эненин кошогу гана тартууланып келсе, бул ирет романдын мазмуну толугу менен чагылдырылган. Чыгарманын негизги өзгөчөлүгү деп ойлойм, бул биринчиден баарын толук камтыган аракеттендик. Негизги өзгөчөлүгү, анан дагы бир өзгөчөлүгү бул жерде развороту жок. Мындай айланы, бөбөккө чейин ушул сыяктуу разворот жок дагы, моментально биринен бирине улашып кете берген турмуштун өзүндөй, поезд жолунун дүңкүлдөгүндөй, шарактаган боюнча турмуш ушундай бир өтүп кеткендей сезим калтырса деген ойдобуз. Окуяда согуш учурунда Казакстандын Сарыөзөк чөлүндөгү Бороонду разъездинде өмүр бою кызмат кылган темир жолчулардын жашоосу баяндалат. Согуштун запкысын тарткан жөнөкөй элдин кубанычы менен кайгысы, жашоодогу көрө албастык, чыккынчылык, кара өзгөйлүк, аны менен бирге адамдагы асыл сапаттар, ата баланын ортосундагы сүйүү жана аруу махабат баяны чагылдырылган. Болгону 8 түтүндөн турган чакан конушта өз баласына мурас катары өмүр баянын жазып калтыргысы келген Абуталип Куттубаевди кимдир бирөөнүн жалган жалаасы менен кармап кетишет. Андан соң анын жакындары сурак алына баштайт. НКВДнын тергөөчүсү Таңсыкбаевдин образы Атай Өмүрбековго берилген. Бирок ал Таңсыкбаевди терс каарман деп эсептебейт. Идеология күчтүү болгон да. Бул ошол идеологиянын, ошол идеологтордун, ошол мезгилдеги идеологиянын бул дерный пес деп коет го, эми ошондой сыяктуу көрөм да. Анан терс кармамын деп айта албайм, анткени бул өзүнүн жумушун аткарууда. Бирок
Ошондой НКВД тергөөчүсүнүн өз ишин тагаткаруусунан бейгүнөө камалып кеткен Абуталиптин жубайы Зарипа жана жалгыз уулу Эрмек жабыркайт. Абуталип ошол бойдон үйүнө кайтпай каза болду деген кара кагаз келет. Атам келет деген үмүт менен анын артында калган жалгыз уулу Абуталиптин каза болгонунан бейкапар төргө салып отурган жери кимдин болбосун жүрөгүн тилеп өтөт. Эрмектин образын кичинекей бактыгүл жан дүйнөсү менен берилип, ийине жеткире мыкты аткарган. Жол кичине тумандап турат. Бирок бул эртек эмес. Бул жолдо кыйынчылыктар деп эдиги байкаманчу. Ансыз жол болбойт. Папикам дайым эле жолго камынып турат. Ал эрге менен дейт, бирок уюшканы көтөрүлбөй жатат. Ой, курчунда эмне бар? Толтура базарыктыра. Спектакльде Эдигейдин өзүнө гана таандык ички трагедиясы, сүйүүсү менен кубанычы таасын чагылдырылган. Эдигей жалгыз досу Абуталипти актоого болгон күчү менен далалаттанган. Ошол эле учурда анын жубайы Зарипаны сүйүп калып, бирок аны айтууга батына албаган. Өзүнүн жубайы менен кызын таарынтып алуудан корккон трагедиясы, анын уулуна ата сыяктуу астейдил мамиле кылганы, Зарипа кетип калгандагы катуу кайгыга батканы Данияр Жанжигитовдун аткаруусунда мыкты көрсөтүлгөн. Чыгармада башкы каарман Казангаптын акыркы керези, сөөгүмдү эне бейитке койгула деген өтүнүчү аткарылбай калат. Сталиндик башкаруу учурунда адамдардын өз тилин, кудайын, керек болсо атенесин эстей албай маңкуртка айланып баратканы Найман эненин улам сахнага пайда болуп эскертип туруусу менен берилген. Бир сөз менен айтканда эстетикалык рахат алдык, бирде күлдүк, бирде ыйладык, каармандар менен аралаштык, алардын жашоосуна сүңгүдүк, Чыңгыз Айтматовдун улуулугуна, мыктылыгына, кеңийлигине дагы бир жолу там берип, дагы бир жолу таазим кылып, ушунчалык жан дүйнөбүз байып, рахаттанып, тилибиз тазарып, сөөгүбүз агарып, төбөбүз көккө жетип, кубанычыбыз койнубузга батпай, кутуңдап сүйүнүп үйгө кетип атабыз. Спектакльдин акыркы бөлүгүндө Эдигей туюк жарга кептелет. Бул ага болгон тагдырдын кысымы. Ошол эле учурда эне бейитке барчу жолдогу тосмо катары пайдаланылышы режиссердук чоң табылга болгону айтылууда. Мээрим Ташыбекова, Диас Сакимбаев, НТС. Россия циркнын атактуу артисттери Запашныйлардын үй-бүлөсү Бишкекте. Россиянын цирк чеберлери өз өнөрүн Кыргызстанда биринчи жолу көрсөтүшөт. Запашныйлардын циркы 20 декабрдан 20 январга чейин шаардын тургундары жана коноктору үчүн чоң оюн-зоок цирк программасын тартуулашат. Анда жырткыч жаныбарлардын артисттердин кызыктуу номерлери көрсөтүлмөкчү. Аренада машыктырылган аюулар жана жолборстар оюн көрсөтүп, ал көрүүчүлөрдүн купулуна толот дешет цирктин артисттери. 8 ооржук ташуучунадан турган узун колонна менен Бишкектин көчөлөрүндө Россиянын эл артисти Мстислав Запашный биринчи жолу өтүп баратты. Белгилүү цирк династиясынын өкүлүн Кыргызстанда күтүп жатышкан. Бишкекте буга чейин Запашныйлардын афишалары пайда болгон эле. Бул ооржук ташуучуналарда артисттердин тобу, декорациялар жана албетте үйрөтүлгөн жаныбарлар. Ал эми рульду эл артисти өзү башкарып баратат. Каждый номер по-своему индивидуален. Ар бир номер өзгөчө, уникалдуу. Мен кесипкөй артисттер менен иштейм. Жарык берүү, музыка коштоо, декорация жана атайын эффекттердин жардамы менен программаны кызыктуу кылууга аракеттендик. Ошондой эле жонглёрдун номерине көрүүчүлөр тура калып кол чабышы мүмкүн. Жаныбарларды үйрөтүүдө өзгөчө ыкмабыз бар. Аюулар тумшук капсыз чыгышат. Ал эми ажал дөңгөлөгүндө менин уулум 9 метр бийиктикке чыгып ойноп жатканда керек болсо өзүм кооптон турам. Цирк оюн зоогу кызыктуу жана бүйүр кызытаарлык болоор да шек жок. Манежде ажал дөңгөлөгү, акробаттар, жонглёрлор жана үйрөтүлгөн жолборс, ошондой эле аюулардын катышуусундагы номерлер. Албетте, жаңы жыл алдында көрүүчүлөрдү Аяз Ата менен Аяз Кыз куттукташат. Ал эми антракт учурунда көшөгө артына барып, жаныбарларды көрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мындай программа балдар түгүл чоңдорду да кызыктырат. Билеттерди бүгүнтөн тартып цирктин кассасынан жана Мстислав Запашныйдын расмий сайты аркылуу алса болот. Сурап билүү телефону 0509-59-05-90. Мээрим Ташыбекова, Сабина Дамаскина, Владимир Кулбалдиев, НТС. Программабызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Саламатта болуңуздар. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит KG сайтына дагы жайгаштырылган. Саламатта болуңуздар.